12 январга карата Кыргызстанда дагы 115 кишиден коронавирус табылып, 3 бейтап көз жумду. Каза тапкандардын экөө Бишкекте, бири Ысык Көл облусунда катталды. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев билдирди. Анын айтымында өлкөдө илдет жугузуп алгандардын расмий саны 82495 адамга жетти. Алардын лабораториялык жол менен тастыкталганы 43204 бейтапты түссө, клиникалык эпидемиологиялык жол менен тастыкталгандары 39291 бейтап. Жалпы ургандардын 78181 сакайды. Соңку бир күндө 178 адам айыкты. Пневмонияны козгой турган коронавирус Кыргызстанда алгач 2020 жылдын март айында аныкталган. Андан бери оорудан кайтыш болгондордун расмий саны 1374 адамга жетти. Шайлоого байланыштуу премьер-министрлик ыйгарым укуктарын токтоткон Садыр Жапаров аталган кызматка кайтып келбейт. Бул тууралуу өкмөттүн басма сөз кызматынын башчысы Бакыт Рысалиев билдирди. Инаугурациядан кийин ал расмий түрдө премьер-министрлик ыйгарым укуктарынан баш тартат. Азырынча премьер-министрдин милдетин биринчи вице-премьер-министр Артем Новиков аткарып турат, деди ал. Премьер-министр Садыр Жапаров президенттик шайлоого катышуу үчүн 2020 жылы 14 ноябрда убактылуу ыйгарым укуктарын токтоткон. 10 январда өткөн шайлоонун алдын ала жыйынтыктары боюнча ал шайлоочулардын 79% добушуна ээ болуп алдыга чыккан. Ош облусуна караштуу Кара Суу районунун Савай айыл өкмөтүнүн башчысы Мунарбек Сайпидинов кызмат абалынан кыянат пайдаланган деген шек менен кармалды. Бул тууралуу 12 январда Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин басма сөз кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, Савай айылындагы мектептин спорт залынын курулуш иштеринин суммасы 1 000 000 сомго негизсиз жогорулатылгандыгы аныкталган. Кошумчалангандай, Сайпиденов аталган объектинин сапатсыз жасалганына карабай эксплуатацияга берүүгө макул болгон. Мындан сырткары Ош шаары жана Ош облусунун аймагында уюшкан кылмыштуу топ түзүп, ар кандай жоосунсуз иштерге барганы тууралуу сотко чейинки өндүрүш жүрүп жаткандыгы айтылат. Бул иш боюнча ал күбө катары сурак берүүдө. Мунарбек Сайпиденов бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимовдун өкүл баласы.